Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяткер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кара Таш айылдык аймагынын Калинин айылында турабыз. Калининден Улук мырзадан бир келишкен, өзүңүздөр экраныңыздарда көрүп турган бир аттын, өтө чоң ат сатууга чыгат экен, маалымат сурап жеткиргени келдик. Улук, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, кандайсыз? Саламат, ден соолук жакшыбы? Ден соолуктарыңыз? Аттын карап эле чыгат экен да, буюрса, узуну. Узун. Жаныбар, өтө чоң ат го, жаныбар. Ооба. Канча жаштагы ат болду, Улук? Бул 6 жаш экен. Жашы боюнча 6 жаш. 6 жаш. Бул жаныбарды. Породасы кандай? Породасы ганновер. Ганновер. Ооба. Мына аттын чоңдугу, бийиктигине караңыз. Кабактарын көрүңүздөр. Ганновер дедің, э? Ганновер. Бою канча чыгат эми мунун? 75 плюс. 75тен өйдө. Ооба. Минилип үйрөтүлө элекпи бул? Бирок ака, сөзүнүн ачыгын мен кылайын, ака. Муну Бишкектен өзүм алып келгенмин. Бишкектен. Жаңы келген маалда. Анан бул баягы аба улгап, кыйла баягыда болгондон байлап коюп, мына багып эми чыгардык, ака. Сөзүн ачык, ака. Мына. Адаптация болуптур дейм, а? Болуп, ака. Мына чоң нерсе кичине кыйналат экен. Кыйналып, мына зор кылып, мына вообще жыгылайын деп келген да, ырасында экен бизге. Мына эки зор. Ден соолуктары жакшы. Үйүрү кандай эми аттын? Аттын үй, ошо айгырда жүргөндө, только үйүрдө жүргөн экен бул. Үйүрдө жүргөнбү? Үйүрдүн аты. Үйүрдүн аты. Тұяқтары таза, жеп ичүүнө жооп бересиң. Баарына жооп берем. Мына такалатып, жаңы така кагып, ака. Такалары жаңы. Кааласа минип, тарбиялап алса да болот. Бул эч нерсе көрө элек. Эч деп көрө элек. Баягы көбү баягы мына комментарийде, ака, сөзүн ачык, комментарий жазгандарга айтайын, ака. Аман эсенде болушун. Ошол эле сөз. Болушун. Ден соолукта болушун. Наракка бир бастырып Бол. келчи. Баягы элдин озурайына токтоп болуп, олар арыз экенин сүйлөшөт, ака. Досул, ака. Ошолорго айтарым. Ол жазгандар, ака, эшек эм алып сата албайт. Сөзүнүн ачыгын айтайынбы? Эшек дагы алып сата албайт. Риск кылыш керек Риск деген. кылыш керек, ака. Бул Өтө моюндары узун экен. Ошолор баягы ар жака деп жазышы мүмкүн да, арасында, ака. Бул задний. Анан мында улакка жүгүрбөйт. Бул улак көрө элек. Анан Жаңы келген. Жаңы келген. Анан задний деген баягыда эмеси жок. Түз бастырсаңыз басып кетет. Кайтарып келсеңиз кайтарып баягыда. Азыр үстүнө чыгып өзү минсе болот, а? Минсе болот, ака. Баягыда көп айттым го. Жанына Айлыган, байлыган ат эмес, ака, бул. Таза. Замандачы айттым. Таза. Таптаза. Наракка мында бурча, мына үстүлөрүн тартайлы, мына көрүңүздөр өзүңүздөр. 1,75. Кличка койдуңбу, кличка коюлбадыбы? Титаник деп коюп койгом, ака. Титаник деп койдуң. Мынакей курсактан салып, мынакей эми чыкты да. Мына каш. Мына көрүңүздөр, туугандар. Титаник деп каймана коюлуптур. Ганновер породасындагы ат издегендер. Баасы айтылабы Титаниктин, Улук? Айтылат, ака. Баасын айтчанда. 8200. 8200 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса. Сүйлөшүүлөр болот. Кааласа минип булакка чаап үйрөтсүн, ака. Кааласа үйргө коюшсун. Ырасында. Келип мындай реал алуучуларга. Реально алуучулар келип көрүшсүн дагы. Эми номерлерди айтып өт, Улук. +996. +996. 777. 777 менен. 80 80 79. 80 80 79 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылыш чыгы менен жыйынтыктайбыз. Лайк басууну унутпаңыздар.